Бирок закон боюнча 114 боюнча өкмөттүн мен кошуналардын уруксатын сураганга милдеттүү эмесмин. Согласие соседей деген бизде жок азыр. Мисалы сотко берип атасыздар. Кимди берип атасыздар? Мэрияны өзүн сотко берип атасыздар. Өзүңөрдүн чечимиңерди өзүңөр сотко берип атасыздарбы? Бүт жагынан жетишсиздик болуп тартылыш болуп атканда силер өлгөндүн үстүнө көмгөнгүн кылганга туурабы же туура эмеспи? Ошол эле да мен. Умаралиева Галича, пожалуйста, уже по регламенту вы больше 3 минут уже выступаете. Поправьте. За счет, где идет пристройка, где вот жилым домам, общественным зданиям, особенно жилым зданиям, которые многоквартирным, там обязательное требование согласия жителей. Это положение, как тоже написано, это положение везде написано. Согласия нет. Согласие есть. Частный собственность ешкімді просто ошо частный собственность елдерді аргандай деп көз караш сатып атпай участоктор. Жок, сатпагандарчы ады түбүндө коргоп тургандар. Өзүңүз жеке сүйлөшүп аласыңар дейм. Аны мен кантип чечмеймин. Пожалуйста, побыстрее, у нас есть свой регламент. Многоэтажный үй урганга кирип калат экен да. ПЗЖ боюнча. Жок, биздики по-любому жилмасив болуп коет бакес. Утвердили же в прошлом году ПЗЖ. А это, если наказывать никто не будет, вот, конечно, никто не сделал. Все, работает на сегодняшний ПЗЖ. Юридическую силу имеет. Өйдө жакта канча апек апмен болсо биздики деле так эле ошондой да жилмасивке келет. Эми мындай да. А негизи баягында келгенде мен айтып коеюн, баягында келгенде сиз жазында келгенде ооба апмен кылам, атазбайт дем дегенсиз. После этого им выдалось разрешение на строительство, далее документы рассматривались и выдавались. При том, что жалобы поступали постоянно, ежемесячно, ежеквартально происходят встречи. Бишкек шаарынын Арча Бешик жана конушунун тургундары бул райондо курулуш жүргүзүп жаткан компанияларга каршы пикирлерин билдирип келишет. Бул тууралуу Стоп Беспредел медиа порталы бир канча видео материалдарды даярдаган. Мындан тышкары вице-мэрлердин катышуусунда дагы жолугушуулар орун алган. Давайте конструктивно решать эти вопросы. Мы же на себя берем ответственность, чтобы решить. И пытаемся. Мы же не бежим от вас. Вы не только берете на себя ответственность, это ваша работа непосредственно, понимаете, обязанность ваша. Залқарстрой строительство. Қазір біз атасватет нет, ал жерде қазір там же стройка болады. Бұл қатлағанның алған жаман бензин трещина кетіп отыр. Ошоны Жуманын соңунда Бишкек шаар кеңешинин депутаттары дагы Арча Бешиктеги курулуш көйгөйүн алкагында шаардык архитектуранын жана жергиликтүү тургундардын катышуусу менен ири жыйын өткөрдү. Мектеп, бала бакча, поликлиника, жол, бүт нормаларды карап туруп проект застройка жазылган. Сеттери Проект застройка эгер ар бир үйдүн общественный слушание койбосоңор, ар бир үйдүн согласиясын албасаңар, милиция менен эле тарткалап түп чыгасыз деп план түздүңөр. Силердин частный собственность ешкимде просто ошо частный собственность элдерди аргандай деп көз караш сатып атпай участоктор. Жок, сатпагандарчы ады түбүндө коргоп тургандар. Өзүңүз жеке сүйлөшүп аласыңар дейм. Аны мен кантип чечмеймин. Бул жолугушууда бир катар орчундуу маселелер көтөрүлүп, кала бийлигинин өкүлдөрүнө курч суроолор берилди. Алдыдагы видео тасмадан кенен көрсөңүздөр болот. Акыркы 2 айдан бери көпчүлүк ошол ынтымак жилмасив тургундарынан көп жалоптор түшүп атпай, ошол жерлерге үйлөр салынып кетип атат. Биздин да мэрибиз Эмилбек Мырзакуловго тапшырма берилген. Ушул боюнча атайын поручение берип, атайын прокуратурага чейин, правоохранительный органдарга чейин бир жумадай сурактар жүрдүк да, ошо объекттер боюнчачы, каждый объект боюнчачы. Эми мындай жеке жашоочу катары мен силерди баарыңарды түшүнүп атам. Мындай эмнеге болбойт андай дегенде, бирок биз геймплан негизинде азыр мен эме түшүнүгүн айтып берейин, аракет кылайын силерге түшүндүргөнгөчү. Негизи биздин Бишкек шаарынын геймпланы бар. Правительство менен 2006-жылы 21 ноябрда бекитилген. Геймпландын ал жер ынтымак, Киргизиянын жарымы, өйдө жактын баары тең ошол высокоплотная усадебная застройка деген пункт бар да. То есть 1-2-3 этажга чейинки жеке турак жайлык үйлөрдүн деген. Андан бери 20 жыл өттү да. Шаардын населениясы бекитилген геймплан боюнча почти 2 эсе өсүптүр да. Анан кайсы документ жазылат деген маселе чыгат. Геймпландан кийинки иштечи кайсы документ болот дедик да.
Андан кийинки документ бул ПДП, проект детальной планировки. Проект детальной планировки только южный зонага жасалган, башка жерлерге каражат жок болуп жасалбай калган. Анан центральный частьтын ПДПсы жасалган, бир топ акча кеткен Бишкек оор кеңештен эле мынакей. Бирок бир негиздер менен эле ал дагы бир жөн эле ат менен болуп калганда, жокко чыгып кеткенде негизи ПДП жасалыш керек болчу. ПДПдан кийинки документ бул проект застройки кварталов. Анан арыздар түшүп, шаардын өнүгүшүн байкап атканда Бишкек архитектура проект застройканы жасаган. Аяктан мындай жалгыз бир кишинин үйү жайгаш үчүн деп деле каралган эмес. Жалпы ынтымак, Киргизия, өтө жактагы жер тымына чейин жерлердин баары тең комплексине каралып, ичиндеги парктын нормалары, мектеп, бала бакча, поликлиника, жол, бүт норманын баары тең каралып туруп проект застройка жасалат. Сеттери, суусу, канализациясы, электричествосы, бүт нагрузканын баары эсептелип проект застройка жасалат. Аны дагы биз прокуратурага барып, тиги УКМКда барып түшүндүрдүк. Биз деген жеке бир кишинин үйүн коюп койгон үчүн жасалган эмес аяк деп. Аякка деген жалпы шаардын өнүгүшүн документин жасалганбыз. Блок тилекке каршы ал документтин баарын чогуу одновременно өнүктүрүш үчүн көп каражат жана убакыт керек да. Бүгүнкү күндө ооба ал проект застройка жасалгандан кийин биздин Бишкек башкы архитектурада Градсовет деген атайын мындай уюмубуз бар. Градсовет деген бул ойлобогула эптеп эле тиги бир чечим, аяктан чечим кабыл алыш өтө оор. Даже аябай маанилүү государственный жумуштарды дагы 2-3-4 жолу кирип атып өтүшөт. Кечке талкууладан кийин. Бүгүнкү күндө Градсовет не рекомендательный орган, это обязательный орган. Его решение исполняется. Мурда рекомендательный болчу, согласно 114 постановлению 2021 жыл 21 августта чыккан обязательный. То есть Градсоветтин решениясын обязательно колдонобуз. Ошондон кийин проект застройка бекитилгенден кийин отдельный блокировка болуп, жанагы салынып аткан үйлөргө мындай айтканда уруксат берилген. Уруксат берилген ичинде АГЗсы жазалып, жердин эмесин шарттарын түзүп, андан АГЗ жазалгандан кийин ал документ экспертизага барат, рабочий проект жасалган. Экспертизадан өтүп, анан курулушка, то есть бүт баары тең мындай биздин бүгүнкү күндөгү закондогу өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүздү бүт колдонулганда, бирок эси мындай бир тармакты айта берсек, генплан десек туура, ооба, ошондой болот. Жыл массивдин ичинде ошондой көрүнүштөр болуп калат да, туура эмес депчи. Бирок любой документтин өзүнүн иерархиясы бар. Кандай жолу менен каралат? Генплан, ПДП, проект застройки. Бүт дүйнө жүзү ушинтип иштейт. А бизде ошол иерархия документтерин баары тең толук жазалбаган үчүн анын баары тең көп каражат. Ошон үчүн проект застройканы өзүбүз күчүбүз менен жасап атабыз да. Шаарда бизде мындай маселе аябай көп, бирок эми бүгүн ушул көйгөйлөр акырында ушул чыгып атат да. Менин кыскача түшүндүгүм ушундай. Урмат Карбаевич, дагы да мынакей мисал менен келтирели. Мен компания дейли, жыл массивке бардым. Жанагындай индивидуальный жилой постройкадагы үйлөр менен барып туруп, ошол жактан бир жер алып атам ортосунан. Сатып алып атам да ал жердичи. Ал жерди алганда менде госакт болот. Госакт — это государственный акт на право собственности, красная книга, мисалы. Ал жакта целевое назначение деген жазылат. Мисалы, строительство на индивидуальное жилого дома или строительство на многоэтажного дома депчи. Ошол целевое назначениени кантип өзгөртүп, жана ким ошону өзгөртүүнү киргизип берет. Мисалы, закон земельный кодекс бар Кыргызской республики, глава 6, статья 49, 6 пункт. Возводить здания и сооружения, не противоречащие целевому назначению земельного участка с соблюдением архитектурно-планировочных строительных норм деп турат. То есть, анда кандай болот? Биз ошол законду нарушать этип атабызбы? Ал азыр мен бүтө элекмин вопросту. Экинчи, многоэтажный дом в частном секторе нарушается, получается, ошол многоэтажный үй турат, 8-9-10 этаждык. Биякта, мисалы, сосед жашап атат. Получается, нарушаются конституционные права на личную жизнь этого гражданина же.
Правильно? Как вы можете не учитывать вот этого всего и давать разрешительные документы на постройку многоэтажного дома? То есть ал жакта киши жашап атат, тиякта 8-9 этаждан анын личный жизнь эмесине кирип карап атат да, ал кандай болот? Вы нарушаете, получается, и здесь. Биринчи сурооңузга жанагы КОСАК функциясы боюнчачы не нарушает жанагы архитектурно-планировочный деп турбайбы. Проект застройка жасалгандан кийин айтып атпаймынбы, тиги градцветте каралат. Градцветте комплексный чечим чыккандан кийин үйдүн ошонун негизинде жердин функциясы алмашылат. Жердин функциясы эгер мурда индивидуальный жилой дом болсо, апыл жасалгандан кийин ал как многоэтажный жилой домго айланат. Анын баардыгын градцвет проект застройкада карат. Негизи бүт документтер ушундай шаардачы. Бүт шаарда деген мынакей генплан боюнча десек деле бүт документтин баары салынып аткан многоэтажканын баары тең эле жилой дом индивидуальный деп эле турат. Анын баарын тең Бишкек архитектура жанагы через проект застройка жасап градцветтен карап туруп, баарын мындай айтканда мыйзамдаштырып туруп анан функциясын алмаштырабыз. Башка негизги документибиз бар, азыркы бүгүнкү күндө ПСЗ деген ровно 1 жыл мурда бекитилген, же болбосо ошол ПСЗнын карта менен алып иштей берсек болот. ПСЗнын ичинде кандай бир кардарлар или жарандар ошого негизге өзүнүн категориясы бар, ошого жараша функциясын өзгөртө берсе болот да. Андан экинчи маселе, тиги туура айтып атасыз, баягы жеке өзүбүздүн баягы кызыкчылыгыбыз, тиги жер там үйдө жашап атсак, жаныбызга көп кабаттуу үй салынып атканда, мындай эме менен айтканда, жеке жаран катары айтканда да туура эмес көрүнүш болуп эсептелет да. Бирок биз проектти жеке турак жай, жалгыз бир үйдүн турак жай түшсүн деп согласовать эткен эмеспиз. Биз жалпы комплексти согласовать эткенбиз. Аяка бүгүнкү күндө ошо бир жаран курулуш кылып атса керек, бирок келечекте анын тегерегинин баары тең курулушка айланганга деп шарт түзүп берип атабыз. Мектеп садигинен бери расчеттоп. Биз жеке ошо жалгыз ынтымактын арасында ошо бир үй турсун, башкасы турбасын деп антип биз андай чечимдерди кабыл албайбыз эч качан. Биз только комплексно карайбыз. Биз ал жеке жарандыкы анан тигини эмне деп айтпайбыз. Биз андай шартта биз андай эмелер каралбайт. Биз бул кишиге ушемиление кылып, анан тигиге жардам берип андай эмес. Биз комплексно караганбыз. А бирок комплекстин арасындагы жанагы объект өзү мына рухсатын алып салып атканы бул көзгө көрүнгөн үчүн ошондой көрүнүш болуп атат. Эгер ошол комплексти баары тең баштаганда, анда башкача көрүнүш болмок да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ошондой. Экинчи маселе, эми ар кандай случай болуп калып атат мындай. Мен да айтып атам да. Ошол канча бир 3-4 жолу ушул ынтымак жакка барып ызылдашкандай, мен келип кайра совещание алып градцветтен мындай кылып өткөрүп атам да. Мындан кийин ошо тегеректеги жарандардын рухсатысыз биз документти карабайбыз деп атабыз. Мындан кийин чечим кабыл атам да. Мен да бул деле бирок закон боюнча 114 постановление боюнча өкмөттүн мен кошуналардын рухсатын сураганга милдеттүү эмесмин. Мыйзамда жазылып турат. Азыр жаңы град кодекс жазып атабыз. Ошол жерге пункт градостроительный кодекске ошону киргизип кетсек болот. Бирок бүгүнкү күндө мыйзамда кошунанын рухсаты суралбайт. Ошон үчүн ошол негизде иштеп кетип атат да. Эгер кошунанын рухсаты суралсын, обязательно десе Бишкек архитектура бүт баарын тең запроско жөнөтөбүз. Госрегистрден баштап, тиги пожаркада экология бүт Министерство культурадан баштап 9 жыл ГКМБга чейин запрос жөнөтөбүз. Биз жөн эле документтерди бербейбиз. Эгер бизде кошунанын рухсатын алынсын деген тапшырма түшсүн мыйзам тегинде, биз баарын тең кошуналардан рухсатын алып келмейчи бир да документ бербейт болчубуз. Бирок ал документ тилекке каршы бүгүн жок, ошон үчүн ошол пункт ошондой иштеп атат. Эгер мындан кийин ошол пунктты киргизип берсеңер, мындан кийин болду. Биз канча документ жазасак дагы силердин рухсатыңар болбосо бере албайбыз. Бирок бүгүнкү күндө мыйзам ушундай да.
Хорошо, Урмат Карбаевич, анда мындай болуп атат. Сиз азыр айтып атасыз, ошол бүт разрешительный документтердин баарын Градсовет берет деп. Да, Градсовет это коллегиальный орган. То есть членов Градсовета назначает правительство. Биз билебиз, анын башында сиз турасыз. Туурабы? Как главный архитектор города Бишкек, эң биринчи пунктунда сиз турасыз. Значит, анда сиз ошону билип туруп разрешенияны берип атасыздар да? Как целево, как может Градсовет менять целевое назначение? Каким образом? Я это не понимаю. Это раз. Второе. Жана сиз айтып кеттиңиз, мынтипчи, что слушание соседей, депчи, бул законда бар. Закон Кыргызской Республики о градостроительстве и архитектуре Кыргызской Республики, статья 36. Тут по черному по белому написано о том, что при разработке и принятии генеральных планов детальной планировки районов, кварталов, государственные органы и органы местного самоуправления обязаны проводить общественное слушание по ним с целью учета мнения населения соответствующей территории. То есть, бул жаңылык эмес, буну киргизип деле кереги жок, бул закондо бар. Андан кеп мурда бул при разработке региональных генеральных планов проектов застройки. Бул болсо жеке үй салып атканда мен айтып атпайбызбы, тиги жеке турак жайдын кошуналарынан уруксат алсын анда депчи. Андай закон бизде алып салганда, согласие соседей деген бизде жок азыр бүгүнкү күндө. Ну, биякта турбай общественное обсуждение закон Кыргызской Республики. Градсоветте каралган документти деле общественное обсуждение болбой эле биз сайтыбызга чыгарып коюп атабыз. БГАнын сайтында Градсовет деген разделыбыз бар. Бүт Градсоветте каралгандын баары тең общественное обсуждение ошо карап, нааразычылыктар болсо ошока жазып, аякка чыгарабыз. Так, тогда второе. Я вам скажу о том, что есть положение о проведении общественных слушаний градостроительных документов Кыргызской Республики. Значит, вы не идете по положению? Бул биякта өзүнчө бир нормалар жазылган. Как проводить, кого надо звать, да? Участниками общественных слушаний является заинтересованная общественность. Деп турат. Тут не говорится, да, есть такой пункт, что надо на сайт тоже выводить, но и в то же время есть то, что надо как бы делать общественные слушания. Это вот прям целый пункт здесь. Ну, биздики жанагындай шарттар жасалган да. Градсовет деген проект застройка мындай да эмне? Мен айтып коеюн, бул проект застройканы негизи мен келип иштеп атканыма 1,5 жыл болуп бартат. Бул проект застройка буга чейин эле жазылган документтер. Муну мен демилгелеп эч качан мен Бишкек башкы архитектуранын начальник болгон үчүн я баягы өзүбүздүн кылган жумушубузду неважно ким кайсы киши иштеп кетсе дагы мен баягы туура жолун айтып берип атам. Мен тигини күнөөлүү, муну күнөөлүү, тиги карабай койгон дебейм. Мен ошо туура мыйзамдуу жолдорун айтып берип атам. Так, хорошо. Мынакей, Урмат Карбаевич, интервьюлардан деле угуп атабыз, бардык жактан деле угуп атабыз. Сиздин айтканыңыз боюнча, бул иш мага чейин жазалып келген. Мен буга эч кандай бир күнөөм жок деп келип атасыз да. Негизичи, анда ким ответственный болот? Жоопкерчиликти ким алат? Хорошо, сиз жана айтып кеттиңиз, бу мага чейин деп. Но бирок здесь есть такие факты во время вашего правления и тогда, когда вы работаете, да, есть такие строительные компании, которые получали разрешительные документы на это же постройку многоэтажного дома. Как вы на это скажете? Туура. Ошол жакта эгер айтсак, бир 7 кабаттуу үйгө уруксат берилген. Менин учурумда 15 этажга берилген. Бакай узундукта. Ал Градсоветтен өзгөнчө каралган, ал магистрга тиешелүү маселе, аны башканы айтайынчы азыр. Ошону карап атканда проект застройкасы даяр бекитилген проект застройкасы болчу. Мен только келгенде агызысын карадым дагы чыгарып бердик. Буга чейин мыйзамдуу өткөн проект застройкасын мен жокко. Анын үчүн проект застройканы бизди сотко берип жокко чыгартып бергиле. Бүт. Баштан аягына чейин. Проект застройка ни агызы, ни согласование, ни экспертиза. Проект застройканы жокко чыгарыш керек. Соттон айтыш керек.
Бишкек архитектура туура эмес проект застройка жасаган, Бишкек шаардын өнүгүшүнө мындай туура эмес ишти алып келген, ошон үчүн жокко чыксын деген решение кабыл алынсын, ошондо проект застройка жокко чыгат. Бүгүнкү күндө ал проект застройка мыйзамдуу түрдө иштеп атат. Хорошо, Урмат Карбаевич, мына сиз айтып атасыз, отзыв документов, мисалы, сотко берип атасыздар. Кимди берип атасыздар? Мэрияны өзүн сотко берип атасыздар. Өзүңөрдүн чечимиңерди өзүңөр сотко берип атасыздарбы? Ошондой болуп атабы? Бүгүн жалаң мен жөнүндө окшойт. Жок, азыр сөз беребиз. Выступающийлер болсо, пожалуйста, колуңуздарды көтөрсөңүздөр. Урмат Карбаевич, тут вы не думаете, что здесь какая-то эме идет? Мы хотим сплоченно решить эту проблему, да. Бул маселени эми Жылмасев ынтымакка канча журналисттер менен 2-3 жолу бардым, канча мынакей чогултканда эми айтып эле келатам, эми мейлем да мындайда биздин тап отзывдычы бизге Эмнек Мырзакулович мыйзам чегинде отзыв кылганга даярдады документ дегенде биз отзыв айтып эттик. 7 жана 8 компанияны, 9 компанияны тең отзывга даярдадык. Мыйзам чегинде отзыв деген бул биз өзүбүздүн колубуз менен отзыв кыла албайбыз. Отзыв кылыш үчүн бул сот менен отзыв кылынат. Бирок биз отзывга материалдарды даярдап атканда бизди Генеральная прокуратура чакырып ишти карай баштады. Бул мыйзамсыз чыкса документтерибиз туура отзывга жарамак. Бирок бүгүнкү күндө баары тең мыйзамдуу экспертизадан өткөн курулуш шарттарын баары жасалып атат. Технология строительный процесс бузулбай эле, мыйзам архитектура жактан эч кандай бузулбаса, эмнеге деп бизге предписание да берген. Прокуратура генеральный карап дагы. Ошон үчүн бизди наоборот элдер силер сотко беришиңер керек. Бизди мыйзамсыз бери иштеп атат деп. Ошондо каралат да. А биз строительный компаниянын баарын тең проектлерин биз туура эмес деп тоже биз демете албайбыз. Ошон үчүн отзыв бүгүнкү күндө азыр каралып атат. Так, Талай Орунбекович, сизге сөз. Саламатсыздарбы, урматтуу Бишкектин тургундары, урматтуу чакырылгандар. Урмат Карбаевич, мен алгачкы суроом сизге болмокта. Сиз ойлогоңуз, бир гана сизге эле берилип атат суроолор депчи. Башка өкүлдөргө деле азыр кезеги келет да. Сиз айтып атасыз да, проект застройки кварталов азыр биз иштеп чыгып атабыз депчи. Ошого заказчик ким? Проект застройки 2020 эле жасалыптыр. И бекитилиптир. И застройщиктердин заказчиги ар кайсы жанагы ошол жерге частниктер демек. Частниктер да бар. Частный строительный компания. Частный строительный, туура. Бул жерден менде сизге мындай суроо да. Кызыл китептери бар, мына южный зонада деп атасыз да, бир эле южный зонага проект застройки чыгып атпайбы даярданычы? Ошол южный зонада кызыл китептери бар үйлөрдө бүт элечи. Эч кандай мындай муниципальный мектепке ылайыктуу же садикке ылайыктуу же больницага ылайыктуу бош жер жок да. Ошондо менин суроомда бул строительный компаниялар өзүнүн кызыкчылыгынан аттап өтүп элге мектеп салып береби, садик салып береби, больница салып береби, когда в этой южной планировочной зоне одна сотка стоит около 30 тысяч долларов. Как мы знаем, чтобы построить один садик, а в данной южной планировочной зоне имеется только один садик, 26-й, и 58-я школа. При жителях около 20 тысяч. Соответственно, если мы будем застраивать город вверх, плотность населения увеличится, правильно? Да. Необходимо будет строительство СКБ. За какие средства будут выкупаться участки для данных объектов и вообще реально ли? Биз ошо Салам деген строительный компания болобу, жеке мындай предприниматель болобу, биз аларга айтып атабыз. Могу жерге садик саласыңар.
бул жерге мектеп саласыңар. Антпесе проектиңер өтпөйт. Урмат Карбекович, то есть будет да, будет учитываться тот факт, обязательно, чтобы строительная компания при выкупе квартала предусматривал проект строительства школ и в общем. Обязательно требование. Антпесе проекты макулдашылбайт. А что будет с теми объектами, которые не согласятся продать свой дом, частный дом? Не здесь ли начнется вот это хаотичное строительство? Буынча жеке мынча маселени менен киргизе албайм, бирок ну, сиз киргизе албаганыңар менен силер проект застройканы даярдап атпайсыңар? Мен шаардын главный архитекторум да, мен шаардын развитиясын карайм да, перспективасын. Бул жерде речь не идет же о перспективе. Мен перспективада проект застройкасын карап атам. Проект застройканы карап атам. Шаар мындан кийин 10 жылдан кийин кандай болот, 20 жылдан кийин кандай болот? Я не хочу продавать свой жилой дом, который имеет красный дом. Мен бул вопрос, Талай Жеңишевич, Так, уважаемые присутствующие. Пожалуйста. Муну не будем мындай жеке маселелерди мындай мен мүмкүнчүлүгүм жок, кандай чечет. Ар кандай жолдор бар деме. Биз рынок. Хорошо, понятно. Урмат Карбекович, следующий вопрос с моей стороны будет. Вот вы говорите, что чтобы выдать, для того, чтобы выдать разрешительные документы на строительство многоэтажного дома, вы проходите чуть ли не множество всяких институтов, чтобы получить их согласие. У меня такой вопрос по данному конкретному объекту. Да? На улице Улана 3 и 3А застраиваемая площадь имеет 6 соток. Высота здания по проекту 7 этажей. Если считать мансарду, то 8 получается. Пожарный отступ, как мы знаем, от 3 метров до 18 метров, да, должен быть. И инженерно-технические условия должны были бы быть соблюдены. И ширина дороги. Это малая часть того, что должно было быть соблюдено, я сейчас перечислил. По конкретному объекту вы, когда выдавали разрешительные документы, вы рассчитывали? Бул объекттер боюнча, бул дагы Улан 3А боюнча бул четкерээк турат. Пожарный норма боюнча 28 метрге чейинки расстояниялар баары тең. Одностороннее пожаротушение эвакуация болот. Бул бир жактан эле кабылданат. Пожар артына кирбейт. Бир жагына одностороннее направление болот. Жолдун ширинасы бүгүнкү күндө аякта 18 метрлик жол. Урмат Карбекович, мен 18 метр мен ал жерге канча жолу собрание чыгарткам, мына 18-12 метр келген ал жергечи. Ал жерде 3,5 метрден ашпайт жол. Жок, андай эмес. Андай жол болушу мүмкүн эмес. 4 метр. Андай болбойт. Жылмасевдин жолдон эч андай эмес. Менде геймплан бар. Ал Жылмасевдин. А мен ошол жерде жашайм. Жылмасевдин менде геймплан бар. Геймпландын ичинде жол минимум 12 метр. Андан тышкары силер айтып аткан жана документтин баары тең жөн чыкпайт деген туура. Бүт баары тең расчет алып, кол коюлуп, экспертиза Хорошо, аны сиз уже айттыңыз. Мен билген боюнча быйыл, мен билген боюнча эмес, шаардын южный зонасында жашагандардын баары эле билет, быйыл аябай кургакчыл болду. Суу жетишпей. Кээ бирки объекттерге, ошол көп кабаттуу үйлөр курулуп аткан объекттерге ИТУ соглашение берилбей турат. Себеп дегенде, суу жетишсиз да. Ал жерде бир эле суу жетишсиз эмес, ал жерде бүт инженерный коммуникациялардын расчету жок. Андай көп кабаттуу үйлөр салыш үчүнчү. Ошондо сиздер биринчи үйлөрдү куруп алып туруп, анан кийин инженерный коммуникация тартасыздарбы, же биринчи инженерный коммуникацияны тартып алып туруп анан үй курасыңарбы? Проект застройканын негизи боюнча. Негизи проект застройка негизи боюнча коммуникацияда чогуу каралат. Биринчиси, эң биринчиси архитектурасы, курулушу, здание курулат.
Инженерный это технический вопрос. Ал деген технический службалар өздөрү камсыздаш керек. Тек условия берип атышат да. Демек, баарыбыз билебиз, суу бул өмүр булагы. Мына магистральная 1де жайында ызы чуу болду. Ал магистральная 1 деген көп кабаттуу үй да. Үйдү куруп койгондон кийин ал жака суу чыкпай калды. Биринчи этажына, экинчи этажына чейин суу чыгат, а калган 7-8-9 этажына суусу жок калып, эми ал жөнүндө деле өзүңөр билсеңиздер керек. Бирок мен айтайын дегеним негизи бүт жагынан жетишсиздик болуп, тартылыш болуп атканда силер өлгөндүн үстүнө көмгөнгө калганыңар туурабы же туура эмеспи? Ошол эле да менин суроом силерге. Суу жетишпегени туура, баарыбыз тең көрдүк го. Аны бул эми Бишкек ушунча жылдан бери чыдап ушул суу камсыздап атканына да жакшы, баары тең жетишипчи. Бишкек 2 эсе өстү негизичи, 2 эсе. 20 жылда 2 эсе. Население бүт Токмоктон баштап Кара-Балтага чейин келип иш алып калышат да, машинелердин бери. Бирок суусу туура бул мындай технически айтсак дагы кандай жарашат билбейм, бирок эми быйыл сезон ошондой болду да, былтыр мындай болгон эмес. А бул проекттин баары макулдашуунун баары 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл мурун берилген. Суу маселеси каралык, эчтеке боло элек деле. Рахмат, Урмат Карбаевич. Мына сиз айтып атпайсызбы, мы должны как бы вести, как должны развивать нашу страну в урбанизацию. У нас внутренняя миграция. Сиз туура айтып кеттиңиз, шаар өсүп атат. Шаарга көп, мисалы, по факту мынча жашаса, фактически мынча жашап атат да, мисалы, да. И у вас вообще, вы как, есть у вас разработка градостроительной стратегии вообще Кыргызстана, Бишкека, района деген ошондой барбы сиздер, да? Эң жакшы суроо да. Негизи менин суроом ушул да. Эң туура айтасыз, Элнура Качкановна. Негизи Бишкек башкы архитектура и башкы бүт шаардын бүт службалары, элдери баары тең Бишкек бул биздин развитие пландарыбыз менен оокат алып барабыз да. Генпландан баштап бүт жанагы айтып атпаймынбы? Шаар кандай өсүш керек, кайсак тармак өсүш керек, жолдорун жасаш керек, суусун, канализация, ирригация, ушул бүт тармагын баары тең карап атпайбызбы? Отоплениясынан беричи. Бул стратегиянын баары тең биздин генпландын разделинде жазылган. Ошол иштин баары бүгүнкү күндө жасалып атат. Бүгүнкү күндө даже көп иш чараларды жасап атабыз. Өзүңөр деле мындай байкап атасыңар, бул стратегияда генпландын стратегиясында 2025-ке чейинкиде жасалып атат. Жолдор, тротуарлар, чоң эмелерди, зданияларды чыгарыш керек. Ошол транспорт маселеси бүт баары тең муну аткарып атабыз биз. Колдон келишинче аткарып атабыз. Хорошо, кийинки сөз на выступление Умуралиева Калича. Пожалуйста, вам слово. Здравствуйте всем. Меня зовут Кальчова Умуралиева. Мы вопросами градостроительства занимаемся с 2008 года конкретно. И мы изучили, я как из 12 стульев функ, я сидела и при Александре Первом, и при Александре Втором. Я пережила очень многих начальников Бишкек архитектуры и мэров. И что можно сказать? Что строительство в городе идет хаотичное, не в соответствии с международными стандартами. Многие здесь сидящие чиновники даже никогда не слышали, что Советом по правам человека, Организацией Объединенных Наций были приняты ряд документов, которые говорят о новых программах развития городов по всей планете. И там они прям дают рекомендации городам. Миллионники есть, 20-миллионники есть. У них разные проблемы и разные решения этих проблем. И они дают рекомендации. Но ни одну рекомендацию ООНовских структур по новому развитию городов я не увидела ни в одном документе, который вырабатывается в рамках нашего государства. Мы сюда приходили. И лично я предлагала Конгантиеву разработать градостроительную политику города Бишкек, хотя бы начать с города Бишкека, потому что именно город Бишкек будет вбирать в себя миграцию, и будет к 50-му году, как по прогнозам ООН, 70% населения всей планеты будет проживать в мегаполисах. И Ош, Бишкек – это будущие мегаполисы, куда будет стекаться весь народ. Кто-нибудь видел нормальную новую программу развития этих городов
в соответствии с международными стандартами. Такой градостроительной политики нет. Теперь возникает вопрос, а кто же должен эту градостроительную политику делать? Это должны делать политики, это должны делать профессионалы, а не Бишкек, а не муниципальное предприятие Бишкек главархитектура. Но ни одного жителя 31-го подписи нету. А вы говорите, что вы не должны брать согласие. То есть, вы понимаете, когда вам выгодно, вы ссылаетесь на нормы. Умаралиева Галича, пожалуйста, уже по регламенту вы больше 3 минут уже выступаете. Поправьте. За счет, где идет пристройка, где вот жилым домам, общественным зданиям, особенно жилым зданиям, которые многоквартирным, там обязательное требование согласия жителей. Это в положении ВГК тоже написано, это положение везде написано. Согласия нет. Согласие есть. Согласия соседей нету. А там согласие соседей, 100% согласие соседей. Без этого документ просто не выдается. Ну а что же выдали-то? Не выдали мы. Посмотрите документ. У меня АГЗ на руках, ваши. Значит, согласие соседей есть. Так, Кермалиев Талай, кейінгі сөз сізге. Вы хотите? Мен жооп берип коеюн, Халичеде жана айтып атпайбы, жети объектini токтотуп салышты депчи. Ооба, туура. Жети объектинин элдердин баары тең, ынтымактын баары тең чыгып, ызычы болуп каршы болушту. Ал биринчиден. Экинчиден болсо ошол жерде азыр өзүңөр билгендей, правительствонун резиденциясы салынып атат. Ошол президенттин резиденциясынын тегерегинде 1,5 километрдин арасында, ошонун аралыгында эч кандай мындай узун бийик тигилердин правительствонун зданиясынан бийик здание курулбаш керек. Ал жерде өздөрүнүн нормалары бар экен, безопасность боюнчачы. Ошол боюнча бизде совещание жасап, жанагындай секретный документ боюнча бизге тапшырма берилген. Биз ошонун негизинде эч кандай предписание менен аларды токтоткон жокпуз. Биз уведомление бердик. Ушул жанагы безопасность боюнча вопростор бүткүчө токтоп туруңуздар. Анткени Бишкек главархитектура силерден документтерди биз отзывать эттик деп берди. Ошон үчүн биз аларды сурандык. Ошон менен азыр токтоп турушат. Азыр чечишет, анан кайра этажныйсын ылдый көстү түшүрөбү же кандай кылат, аны уже үйдө жактан чечишет. Бишкек архитектура не может отозвать свои документы. Он же сейчас только сказал, что только через суд. Когда успели Бишкек архитектура, отозвали разве вы свои документы? Господин Атакеев, кайсы документы отзыв барбы бир кагаз? Мы отозвали деген. Конечно, бар да. Ошон үчүн жазып атабыз да биз. Как кому верить? Начальнику Бишкек архитектуры или как? Мен айтып атпаймынбы, бизге кагаз келген, биз чакырып алдык кайра документтердин баарын тең депчи. Ошол үчүн биз мен да жооп берип коеюн, мага да жанагы на основании правительства жанагы радиусе 1000 метров в округе, которые находятся все здания, которые строились выше определенного метра, полностью пересматривается сейчас. На основании этого все документы будут отозваны или пересмотрены. Закон обратной силы же не имеет. Неважно каким путем судебным, но это будет сейчас работать над этим. Хорошо, тогда у меня вопрос. Белый дом, да, который на Чуйском проспекте стоит, сзади, с северной стороны, стоит чертово колесо. Я, когда работала в парламенте, я писала в службу государственной безопасности, нельзя такое чертово колесо строить рядом со стратегическим объектом. Буквально в 200 метрах стоит вот такое чертово колесо, с которого можно перестрелять весь парламент. В том числе и нас могли перестрелять. Там вообще невозможно работать с этим парком. Почему тогда не учитывались нормы? Там даже нету, не то что километры, там 500 метров нету, там 200 метров расстояния до чертового колеса. Тогда снесите чертово колесо. Парламент перестал быть стратегическим объектом. То есть здесь везде двойные стандарты. И у нас в законе нет, я не знаю ни одного закона, где написано, что буферная зона стратегических объектов 1 километр. Тогда сделайте буферную зону Белого дома на Чуйском проспекте и в радиусе 1 километра, чтобы не было ни одного высотного здания. А с другой стороны, если там парк Манаса, да, не уничтожили, там есть стелла, очень высокая. Если с ее
тоже снесут, да, потому что она тоже высотное сооружение. Поэтому здесь вы должны еще раз внимательно переговорить с правительством. Чего они боятся? Сидели 30 лет возле Белого дома и ничего не боялись, ну, кроме забора, как это самое. Теперь и забор снесли, ничего не боятся. А в новой резиденции почему-то буферная зона должна быть 1 километр. Я вот этого не понимаю. И поэтому, еще раз говорю, служба государственного, ну вот это СГО, да, вы покажите нам хотя бы один документ, что буферная зона всех стратегических объектов должен быть километр. Даже наш водозабор находится... Это самый стратегический Омаралиева объект. Кальча, благодарим за ваше выступление. Спасибо огромное. Следующее слово предоставляется Кашкаралиев Марат. Вам. Пожалуйста, при выступлении включите микрофон, чтобы всем было слышно. Хорошо. Мне из выступления вот начальника Бишкек-главархитектуры вот возникли несколько вопросов таким образом. Ну, для начала, вот вначале вы сказали, что генплан утвержден в 2006 году до 2025 года. Вот у меня первый вопрос тогда. В каком документе предусмотрен регламент внесения изменений в генплан? Каким образом вносятся изменения в утвержденный действующий генплан? Мы же только что сказали же, и по иерархии документов рассматривается генплан, ПДП, проект застройки. Это везде Хорошо. Положение по Иерархию я понял. Свода Самое правил, главное, это везде это написано, вплоть до градцвета и как выполняется оказы тоже. Все написано. Где написано? Наших положений. Положение. 61 момент по своде правил, постановление правительства, градостроительном кодексе, везде написано. Везде вот я... В самом даже в разработке геймплана этого написано. Уважаемый начальник Бишкек-главархитектуры, я в той же строительной норме прочитал, что генплан является юридическим документом. ПДП, ПЗ – это технический документ. Но в вашем строительном нормах, которые утверждены приказом, но я сейчас могу вам дать тогда. Генплан является юридическим документом. Черным по белому написано. ПДП написано техническим документом. Где так написано? Строительные нормы. Да. В строительных нормах, в предложениях читать. Я сейчас могу дать. Тогда дайте мне возможность, я ознакомлю. Так, хорошо, пока вы тогда смотрите свои документы, следующее слово Кермалиев Талай. Жоқ, уақыт просто тар. Сейчас. Саламатсыз ба? Мен де опять сізге де бір 3 сұраумен қайырлайын. Бірінші сұрау. Азыр Талай Орынбек сізге сұрау берді да. Жаңағы үйлерге документті беріп жатқан. Сіз башында айттыңыз, бүйтіп бар на основании генплана ошоның бары кетіп жатат, азыр просто частично түшүп жатат. Силерге ошол көрүнүп калды деп атасыз да. Ошол эле убакта эгер башында генпланда сиз айттыңыз, ошол жерге бүт баары каралат, суу, канализация, школдун орду, садиктердин орду да каралат деп атасыз да. Анан азыр кайра өзүнүз жооп берип атканда айттыңыз. Ал суу маселеси ошол азыр деген жок болчу, ал убакта суу маселеси бар болчу деп. А кантип карадыңар эгер ошондо суу маселеси макул 2 жылдан мурун берилген болсо жанакы үйлөргө? Суу маселеси жок. Өзүңүздүн айткан сөзүңүзгө өзүңүз каршы жооп берип атасыз кайра. Айтсаңыз, генпландын негизинде аякта суу да каралат, үй да каралат, мектеп, садиктин орду баары каралат деп атат. Проект застройка негизинде. Азыркы үйгө суу жетпей калганда анда эмнени карадыңар эле? Кайсы генплан негизинде карадыңар ошол болсо? Проект застройка кайда сурап атат, биз суу жетпей каларын, жетип каларын, билген жоксуз. Билинбейт, сиз билесиз. Кантип билбейсиңер? Ошончо генплан разработка кылып аткандан кийин кантип билбейсиңер? Биз расчет менен жазабыз. Ал жерден суу акып чыгып тура Биз расчет менен жазылат марты. Хорошо, биринчи суроо. Экинчи суроо. В принципе, Талай Орынбекович берди. Эми жанакы өзүнүн кысыл китеби бар үйлөр
Канча генплан болгон күндө дагы эгер ал ошо жерде жашагысы келип өзүнүн үйүн сатпай турган болсо ошолордун укугу ошо боюнча тептелип калыш керек ошол жерде. Например, женаларды заставить этип милиция менен алып чыгып бусасыңар үйүн. Мен ага чейин жооп бере албайм. Андан да генпланды кайсынын негизинде иштедиңер анда? Кандай? Проект застройканы эгер ар бир үйдүн общественный слушание койбосоңор, ар бир үйдүн согласиясын албасаңар, милиция менен эле талкалап түрүп чыгасыз деп план түздүңөр. Силердин частный собственность эчкимде просто ошо частный собственность элдерди ар кандай да көз караш сатып атпай участоктор. Анда сатпагандарчы азыр түбүндө коргоп тургандар. Өзүңүз жеке сүйлөшүп аласыңар дейм. Аны мен кантип чечмек элем? Силер анда проект застройканы кантип чыгардыңар анда? Өзүңөр жеке сүйлөшүп алгыла деп чыгардыңар. Сүйлөшүп чечип келатат. Бул жерге курам деп. Хорошо, теперь үчүнчү суроо. Негизи проект застройка шаардыкта жүрүп атканда баардык жерде шаардын келечеги үчүн кылыныш керек, туурабы? Баардыгына шаар келечекте кооз болсо экен, кем болсо экен, чоң болсо экен, жителдерге жакшы болсо экен деп кыласыздар, туурабы? Тибе түздөн-түз биринчи максат ошол. Тибе бир суроо. Акыркы 2 жылда шаардагы смог эмне себептен көбөйүп атат? Ушуга жооп бергилечи, андан кийин айтайын. Эмне себептен? Бүгүн протокол боюнча ал суроо жок, жооп бере албайм. Хорошо, жооп бере алсаң анда мен жооп берейин. Негизи шаарда 2 жылдан бери смогтун көбөйгөнү урматтуу. Бишкек шаары угуп туруңуз. Мен генплан тууралуу айтып атам, койдуңуз, угуп туруңуз. Вы не должны этот вопрос. Это как важный вопрос. Генплан боюнча Бишкек шаары. Керим Алиев Талайбеке, в повестке дня у нас нету этого вопроса, пожалуйста. Да. И Анан, хотелось бы сказать о том, что... Айдында Бишкектин келечегин талкуулап атпайсыңарбы? Ар бир чрезвычайный случай деген бар. Чрезвычайный случай, жер титиресе, согуш болсо, ар кандай иш болсо, алардын баарын можно восстановить. Но смог маселесин ушул кылган генпландардын негизинде Бишкекти башта жок чыгаргыласыңар, силерчи. Неге көбөйүп атат? Анткени мына магистральдын четине былтыр курулду, мурда ажыры болду. Сразу көбөйдү. Машина көбөйүп кеткен жок, производство көбөйүп кеткен жок, текстин түтүнү экеде чыгып кеткен жок. Наоборот, көмүр жаккандар азайды, көп новостройкалар газга кирди да. Болгону магистральдын жээгине курулган үйдө сынып. Теперь үстүнкү жактан дагы эме кура турган болсо, Росветров деп тети сайыстын уранда каралып келген, шамалдын жолун тосозуңар да Бишкектин келечегин жок кыласыңар. Жок кыласыңар. Башор келечекте муну кая түстөгөн не болду? Чрезвычайный случайда жатпайт булчу. А силер бүгүнкү кичинекей кызыкчылыгыңарды пайдаланып, бүгүн бармы, эртең менин неберечем маанибет ушерде дума коесуңар. Биздин кызыкчылык шаар, жана шаардын негизи. Шаардын кызыкчылыгы ойлосо муну кылбайт болсуңар. Так, Талайбеке Рахмат, хотелось бы сказать о том, что давайте придерживать свои эмоции. Тут должен быть конструктивный разговор для того, чтобы мы дальше понимали, как нам действовать, как нам быть и как решать вот эти проблемы. От того, что мы сейчас будем как бы исходить от эмоций, здесь не будет конструктивного разговора. Мы ни к чему не придем. Поэтому основная наша задача, наше заседание, это чтобы был конструктивный разговор двух сторон. Пожалуйста, эмоции при себе держите. И, как я ранее сказала, по регламенту 3 минуты, не больше. Вас очень много, уважаемые присутствующие. Пожалуйста, побыстрее. У нас есть свой регламент. Азыр биз бүтүрөлү, азыр бүтүрөлү, ошо менен жыйынтык кылабыз и кетебиз баарыбыз. Пожалуйста, пока этот. Дөөлөтбаков. Дөөлөтбаков. Ага. Сизге сөз. Саламатсыздарбы? Мен Узунбулак Бакаева улицасынан келдим. Гострой менен Умат Карбаевичке мен бар эле сөзүм. Биз жак боюнча качан токтомой болду, ошо боюнча бизге жооп берип коесузбу? Силердики деле жанагындай общий список менен кеткен. Эми ал жерди карасак, генпланда карасак, силердики да жана усадебный деп турбайбы? Силер каршы болуп атасыңар да? Же за болуп атасыңарбы? Каршыбыз. Заалар да чыгып атат да, ошочу. Жок биз жакта эч ким. Анткени себеби жети турак жай нерсе жердин баарын сатып салып туруп 40 сотка жер жүрөт дагы салабыз дешип. Ошон үчүн айтайын деп атам. ПЗЗ боюнча силердин жериңер курганга многоэтажный үй курганга кирип калат экен да. ПЗЗ боюнча. Жок, биздики по-любому жылмасы болду бакес. Утвердили же в прошлом году ПЗЗ. А это есть отозвать эткен жок, горкеңеш ничего не сделал. Все работает на сегодняшний день ПЗЗ. Юридическую силу имеет. Өйдө жакта
канча апек атмен болсо биздики деле так эле ошондой да жыл массивке келет. Эми мындай да. А негизи баягында келгенде мен айтып коеюн, баягында келгенде сиз жазында келгенде ооба атмен кылам, атазбайт дем дегенсиз. Атазбайт этип биз бердик да прокуратура предписание жазып атпайбы бизгечи баарыбызга тең. Эми аны калган жумушун эгер биз болбосо сотко бергиле. Мен ошондой деле айткам. Эгер болбосо сотко берип, ошо проект застройкаңар бар аякта да. Сиздин жалгыз үй чечилген жок да. Ошо сотко берип атпен кылгыла. Проект застройка туура эмес берилип атпайбы байке бул жакта? Проект застройка эң туура берилген. Анткени себеби эч кимден уруксат алган эмес. Любой компания алып атканда по закону. Эми жантан бери закондор барын айтып келип. Негизи айттым, закон боюнча сиздер каждый житель менен жолугуп, мисалы алып аткан эч ким против эмеспи деп. Ошондон кийин гана документтер беришкен болсо. Байкеси туура айтасыз, бирок биздин азыркы иштеп аткан мыйзам боюнча проект застройканы жазып атканда мен эч кимден уруксат сурабайм да. Бирок кийинки келечектеги документтер жана градостроительный кодекс, если данная территория подлежит рассмотрению общественного слушания с соседями деген пунктты киргизип атабыз. Атайын ушундай усадебный зоналар болуп пайда болуп аткан үчүн, маселе чечилбей аткан үчүн ошол пунктты кирип атабыз. Бүгүнкү күндө жанагы маселени жанагындай жалап менен сот менен эметкиңиздер. Эми биз дагы өзүбүздүн туура өз кызматыбызды аткарып атабыз эми. Туура түшүнгөчү. Мен эч кандай эмем деле жок буяктан. Аларга деле тартпайлы эми агачы. Ойлобоңуз тиги аларга тартып тиги эметип атат депчи. Жок, бул жерде мен сизге мындай эле айтсам болот. Анткени себеби баягы узун буакка келип видео съемка алганда сизди кишилер жемелегенде макул мен атазбайт дем дегенсиз. Атазбайт еттик деп айкеси айтып атпаймынбы? Атазбайт этем дегенсиз. Атазбайт еттик, прокуратура предписание берип атпайбы, эмнеге атазбайт этем? Мен даган айтып бүтөйүн. Анан мен ошол жерден сүйүнүп калгам. Сүйүнүп калгам, андан кийин Абдрахмановго жолукканда мен сизге бетме жолукканда айткансыз. Надо будет дүйнө сатып кетесиң деп айткансыз да, өз дос мененчи. Ошондон кийин мен кичине мындай үмүтүм сизден үзүлүп калды да, чын айта келгендечи. Эми ал жакта элдин баары тең. Мен айтпам, үйлөрдү эмнеге сатып атасыңар анда баарыңар тең. Эч ким саткан жок биз. Мына эртең келсеңер mesela список көрсөтүп саткандардын баары тең. Коштолордун баары сатып атат. Ал деген эми сатса саткандык. Биздин правобызды ким колдойт анда? Сиздер колдобосоңор. 15 этаждын түйүндө завал болуп. Негизи бизге берилген убакыт бүтүп калды. Ошон үчүн биз азыр жыйынтыктоо жазайлы. Эгер мисалы мен азыр барыңыздарга айтып кетейин. Давайте будем точечно рассматривать каждый квартал. Мы будем фракционное заседание делать, принимать уже индивидуально, смотреть уже точечно проблему каждого квартала. На сегодняшний день мы уже наше заседание подходит к концу. У нас есть заключительные слова, да, Талай Болотбекович, айтып коюңуз. Да, сейчас, подождите, мы дадим, сейчас пускай скажет депутат, дальше по полминуты каждый пускай скажет, да, и на этом мы завершаем наше сегодняшнее заседание. Да, бир жолу саламатсыздарбы? Урматтуу төрайым, бүгүнкү отурумду 4 киши кол көтөрүп атат, ошо заключительный рекомендация сөз берип калды, 4 кишиге. Давайте бул жактан баштайлы анда. Мен бүтүп алайын. Жок, ошо сиз бүткөндөн кийин бул жактан баштап туруп заключительный сөздөрүңүздөрдү айтып коюңуздар. Эми эмне дейсиз? Бул проблема абдан көп. Мына жанатан бери отурабыз, көп жооптордон уктук. Нарушение мыйзам сплошь рядом, да. Чын айтам, башынан баштап аягына чейин. Бул жерде жанагы целевой назначениясын эметкенден баштап, минет эткенден баштап кайра разрешительный документтерин баарын бергенде баардыгына нарушение менен берилип атат да. Эгерде мыйзам бузуу менен берилбесе мынчалык обсуждение болбойт болчу. Себеби деген көрүп атабыз да, кандай мыйзамдарды дагы биздин мурунку атка минерлер бешилип өздөрүнө под себя даярдап алышканда, кээ бир жерлеринен өзгөртүүлөрдү киргизип алышкан. Ошол экинин немесин көрүп атабыз. Плоды пожимаем, как говорится, да. Анан кийин градсовет боюнча эң чоң вопрос бар. Градсоветти биз мэрдин астында коебуз, буюрса фракционный чечим кылып, градсоветтин составын может ротационный кылыш керек, бир жылда кылыпчы. Может быть, Калича Хусейн айткандай минимум вице-мэр болуш керек, максимум мэрге чейин өзү болуш керек, градсоветтин председатели. Незаинтересованный лицалар болуш керек.
мына жанатан бери жоопторунан көрүп атабыз. Общественное обсуждение бир да жолу болгон эмес. Же болбосо эгерде болсо мынчалык көтөрүлбөйт болчу. Андан башка биз эми дагы өзүбүздүн чечимди кабыл алабыз го. Но бирок то есть архитектурага жана мэрияга биз тапшырма беребиз мыйзамдардын чегинде иш алып барганга. Рахмат Талай Болотбекович, заключительное слово каждый может сказать. Сіздерге астына қоя отырған сұрауларыңыздарға қосымша дополнение мои. Закон о статусе столицы имеется. В нем компетенция мэрии города, который выдает разрешение на строительство жилых и нежилых. Это полномочия он самоустранится? Нет. Закон о местном самоуправлении. Тут тоже такие же полномочия компетенции мэрии, которые сегодня тоже и до этого тоже самоустранились, и без них Госстрой во главе Бишкек Главархитектуры принимали все решения, которые хаотично появились из-за самоустранения мэрии. И хотел бы еще пожелать вам дополнительного такого. Надо разработать положение о градостроительном совете, именно каким учредитель положения, с учетом мнений вот этих населения, общественности. Раньше было положение, которое в 2021 году или в 2020 году отменили. Вот надо вернуться к тому. Не надо быть монополистом, там, Бишкек архитектура сам себе дает разрешение, сам себе дает, распределяет заказы, а потом мы ни при чем. Вот мои пожелания, уважаемые депутаты. Спасибо. Дальше говорите. Я не буду повторяться на нормы права, которые были нарушены. Сейчас уже депутаты озвучили, и вот рядом соседи. У меня просьба к депутатам обратиться с ходатайством, с постановлением от Горкинеша в прокуратуру города Бишкек об изъятии документов и дать им юридическую оценку. Виновные лица, которые выдавали разрешительные документы на строительство в частном секторе, в частности, высокоплотной усадебной застройки, чтобы каждый понес уголовную ответственность. Потому как они выдавались не просто так. Пока не будет наказан человек, никогда не будет дальнейшего законной выдачи этих всех документов. Поэтому очень убедительная просьба. Какая разница? За 2 года тоже можно дров наломать. Хорошо, спасибо огромное. Мы услышали вас. Дальше. Сюлен Сапа. Саламатсыздар. Мен бул суроо бере турган суроом тектоникалык разлом бар деп биздин чоң арык айылында башында жер айыл өкмөтү болуп турганда айтылды эле биз үй салабыз дегенде. Үй салууга болбойт, тектоникалык разлом бар. Ал жерге чөгүп кетесиңер деп айтылды эле. Анан болбой элдер салганбыз үйдү. Эми чоң этаж үйгө салганга сиз ошого кандай уруксат берип атасыз? Сиз эмне тиги Кудай менен сүйлөшүп алдыңызбы? Ошо жерде тектоникалык разлом болбойт. Үй сала бергиле деп уруксат берип атканыңарга мен таң калып атам да баягыдан бери. Анан биз деген чуркап жүрүп канализацияны акча төлөп эл өзү алып келген. А эми келип алып чоң үйлөр келип салып ары бар даяр деп туруп келип атасыңар. Суу, свет бар үчүн биз чуркаганбыз бутубуз үзүлгөнчө. Даяр жерге келип алып үйлөр салып сатып ачаталар келип. Мен ошого күйүп бышам да. Чоң арык чакка эч кандай эме уруксат берилбеди. Аяктан техникасы прозмон өтөт. 1-2 5 направлениядачы. Аякта уруксат 1-2 зона 5-чиге уруксаты жок. 3 менен 4 эле уруксаты бар. Салынып атпайбы однако? 3 менен 4 эле салынат. 3-4-1-2. Так, кол көтөрүп атасыз сиз сүйлөп коңуз. Здравствуйте всем, спасибо большое за внимание. Я тоже по вопросу Узунбулака и Бакаева улицы. Мы подавали заявление, первое жалобное заявление от жителей поступило в 2022 году, в июле месяце. Параллельно выезжает комиссия от Бишкек Главархитектуры, мэрии выезжают на объект, дают заключение, письмо обратное, что работы не ведутся, документы никакие не выдавались. Хотя у строительной компании уже на этот момент было рассмотрение их проекта. После этого им выдалось разрешение на строительство, далее документы рассматривались и выдавались. При
том, что жалобы поступали постоянно, ежемесячно, ежеквартально происходят встречи, собрания, комиссии, митинги происходят в этом районе, но параллельно работы ведутся, и у них документы выдаются. Можно вопрос задать? Вообще соблюдаются ли права местного населения и исполнительные органы как-то реагируют на эти жалобы? Сизге суроо. Жооп берейин анда кайра. Узун булак эме боюнча жана да кайра айтпадым. Азыр Кен прокуратура Велась работа, жалобы были, параллельно выдавались документы. Хотя ответы приходили, что работы не ведутся, документы не эми жалап уже эми курулушка уруксат алгандан кийин катлабанды баштаганда алып атасыңар да. А бүгүнкү күндө жанагындай эле болуп атпайбы? Жалобы начались раньше, документы выдавались позже. Нет, биз жактакы билбейт экен андачы. Качан кантип документтен алдына жалоба берилет? Все регистрируется же в приемных. Все письма, все жалобы регистрируются, все данные есть. Бүгүнкү күндө маселе жанагындай эле эми. Вышестоящий орган админ айтет деп, же прокуратура менен админ болуп, же сот менен админ болуш керек да. Здесь вопрос в параллельности. Ну, убактысын тактап берели, мен азыр биякта бүт документтин баарын убактысына чейин эстей албайм, мен туура түшүнбөйм. Хорошо, ваш вопрос мы возьмем под свою ответственность, рассмотрим, вызовем, это уже будет точечное рассмотрение, хорошо?